Адахан мырза, Азаттыктан, чечим боюнча кандай комментарий бересиз? Чечим жашасын, кыргыз адилеттүү соту жашасын, кыргыз аман болсун. Мына прокурор өзү айтып атат, мыйзамсыз, ушул мыйзамсыз, бирок күнөөлүү деп таап берсеңер Мадумаровду деп жалдырап отурганы, бул эмне дегени? Бул жапайычылык, бул кызылдай жапайычылык. Кеп маселе жөнүндө кетип бараткан жок, кеп Мадумаров жөнүндө кетип баратат. Ушул Жогорку Кеңешке жеткирбей койсок, алып барбай койсок, барбай калса деген. Мунун түбү жакшы эмес, ниети каралардын бүтүндөй бир жакшылыкка алып барбайт. Муну Аллах насип кылса, ар биринин өзүнүн башына түшө турган күн алыс эмес, Кудай кааласа. Баш коргоо чараңызды ошо сот чечими күчүнө киргенге чейин деди. Демек, шаардык сотко чейин камакта болосуз? Шаардык сотко чейин, ошондон кийин дагы болушу мүмкүн. Мына өзүңөр карап көрсөңөр, балдар, күнөөсүз деп табылсын дейт баягы эмне боюнча, булар койгон айып боюнча. Бирок күнөөлүү деп эсептеп бериңиздер деген, ол логикага жакпаган жапайычылык. Мындай бийлик Кыргызстанда болгон эмес, бирок бул бийликтин түбү сөзсүз түрдө анга түшөт, иншалла. Ага көп эмес ушундай жигиттер. Силерге дагы күч кубат, журналисттерди дагы аябай катуу басып атат. Чындык бир гана чыркыраган силердин колуңарда калды. Аман тургула. Чындык ийилет, бирок сынбайт дейт. Мен айттым, чындык ийилбейт дагы, иншалла, сынбайт дагы. Кудай кааласа, келечек бизде бар. Ден соолук караңыз, оразаңыз сау болсун, агай. Рахмат. Ден соолугуңузду караңыз. Бекем болуңуз. Деп кой, жеп койсун деп. Мен ушуну жеткизип атпайсыңдар буну.